Элибизде аккан арыктан суу агат деген накыл сөз бар. Ансы сыңары атене жолун жолдоп, өнөр жүгүн артынган уул кыздар арабызда жок эмес. Алардын бири Дем театрынын актёру Назым Мендебайыров. Атасы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Кенжегул Мендебайыров. Учурда ал Нарын музыкалык театрында актёр болуп иштейт. Үйдө экинчиси мен, ини карындаштарымдын бардыгы тең эле мындай баягы ырга, бийге шыктуу. Комуз чертишет, гитара чертишет, ырдашат деген сыяктуу. Бирок ушул бала кезден искусствого азыраак кызыккан. Мындайча айтканда, мисалы, мен ини карындаштарым же агам, эгерде 5 күндө 5 жолу бир эми премьералуу спектакльдер болчу да, Нарын театры ал убакта мен бала чакта дүркүрөп өнүгүп өсүп турган маал болчу. Мисалы, 5 күн спектакль болсо, ошо ини карындаштарым 5 күн барып көрүп келишчү эле да. Анан мындан мен эле кичине бир эле күн барып көрчүмүн. Анан бир 9-10 класс окуп аткан маалда мындай крутой поворот в жизни деп коет го, бир өзгөчө бурулуш болду да, чукул бурулуш болду. Мен бийге барып калдым. Ага чейин хорго барчумун негизи. Анан бийге барып калдым дагы, анан 10 классты бүтүп, бир жыл кирпич заводдо иштеп, комсомолдук уюмда иштеп, ошол маалда бир би коллективинде бийлеп, анан жетекчи болуп калдым кийин. Анан ошол менин өмүрүмдө чукул бурулуш жасады окшойт. Бир жылдай мен келдим дагы, атанемдин каалоосу боюнча журналистика факультетине тапшырып туруп, анан ал убакта дароо чөпкө жөнөтчү, августтачы. Июлда экзамен болчу, августта чөпкө жөнөтчү. Ошо августта чөпкө жөнөткөн маалда мен документимди алдым дагы. Кыргыз драма театрынын алдындагы ал убакта театралдык студия болчу, азыр театралдык окуу жай болду, коллеж болуп калды. Анан ошол жерде студент болуп окуп калдым. Атам болсо чыгармачылыкка өтө берилген адам. Кесиптештери, мисалы үчүн айта турган болсок, Темир Бирназаров, Күмөндөр Абылов, анан ушул кишилердин баардыгы тең абдан жакшы билишет дагы. Атамды көп учурда атамды бала кыял, бир көңүлүнө эчтеке албаган мүнөзүн баалашат да. Темир байке көптөн бери айтып жүрөт, бир байкемди бир кинодо башкы роль берем, ошол сценарий даярдап атам деп көп айтып калат. Анан чынында эле атам баягы кээ илгери аскерден келгенден кийин дароо эле ушул Чаекте Жумгалы районунда Бекбекей деген ыр бий ансамбль бар. Ошол жерде жаңы Шакин Эсенкулов агай раматылык ошо киши ачып, ошол жерде кирип иштеп, жакшы-жакшы ролдорду ошол жактан ойноп, ошол убакта Бекбекей менин оюмча союзда жакшы күчтүү коллективдерден болсо керек, көп жолу Польшага, Германияга ал убакта да, Чехословакия сыяктуу эми ошол убакта чыга турган чет мамлекеттерге ошол убакта чыгып көрүп келишкен да, Индияга, Болгарияга деген сыяктуу. Анан менин атымдын да коюлушу ошол театрга байланыштуу да. Себеби атам мен төрөлгөндө мен экинчи уулу болсом, анан улуусун чоң атам койду да атын чынан. Экинчи уулу төрөлгөндө кайнатасына сүйүнчүлөп барат да. Атай атам болсо айылда молдо болгон экен. Анан эми ал убакта мечит жок, бастырманын үстүнө чыгып эле кыйкырчу, мен көп көрдүм бала чакта. Азанды деле бастырманын үстүнө чыгып эле чакырып койчу. Анан атам сүйүнчүлөп барса, тай атам раматылык бастырманын үстүнө чыгып туруп эле азан чакырып туруп атымды Абдрахман коюп койуптур. Анан атам аяктан чыгып алып жолдон кетип баратып, анан баягы кайнагаларына жолго чыгып бая жерден ичишет. Анан жолдон кетип баратып айтышат, атай ушундай ушундай деп, анан тигилер айтып туруп, ай эмне Абдрахман деп чалдын атын коюп койгон го, жаңы жаңы аттардан койбойсуңар. Эми жаңы деген эмне? Сиезбек, Мелис деген аттар да, Эрнис деген аттар. Атам анын үстүнө чычалашса керек да, сен кайнатам коюп койду атын депчи. Атам өзүм эле коем деп чычалап намыстанып, анан атымды ошол убакта Назым Хикметтин Унутулгус адам деген түрк жазуучу Назым Хикмет ошонун Унутулгус адам деген драмасында доктордун ролун ойногон. Анан ошондон улам Назым Хикметтин атына Назым деп коюп койгон да. А болбосо менин азан чакырган атым Абдрахман да өзү.
Дагы бир таланттуу үй-бүлөнүн уулу актер Марат Козукеев. Атасы Жумабек Козукеев Кыргыз улуттук академиялык драма театрында актер режиссер болуп иштеген. Алими апасы Кандалат Муратова ошол эле театрда режиссердин жардамчысы болуп иштеп пенсияга чыккан. Бул таланттуу үй-бүлөгө жакында эле тамашачу Эмиль Эсеналиев күйөө бала болду. Анан кийин бир күнү эле ошо бир гезит келип калды. Гезитти окусам эле ошо жерде объявление бар экен, ошо Ленинградка набор болуп атат кыргыз драмада депчи. Шар тойлонбой эле ошо жерден кадимкидей мындай өзгөрүлдү да. 360 градуска өзгөрүлдү, ошо жерден отурдум да, кеттим. Эч кимге айтпай эле келип туруп бияка тапшырып алдым. Анан биринчи турдан өтүп кеттим, анан дагы эле ишенген жокмун, негизи 3 турда. Анан экинчи турдан өткөндөн кийин анан барып айттым, ушуну тапшырып атам десе, баары эле унчукпай эле таң калып эле калышты. Эми кандай өзүлөрүнүн байкеси артист болсо унчук баскан жок. Эми мейли эми өзүн дешти, анан келип үчүнчү турдан өтүп кеттим. Ошол бойдон анан Ленинградка кетип калдым, анан окуп 4 жыл. Анан келгенде бияка келип жаштар театрына иштедим 2 жыл. Анан кийин 2 жылдан кийин бияка өздөрү перевод менен чакырып алышты да. Кыргыз драма театрына анан негизи иштегенде көп менде азыр деле ушул убакка чейин деле баары менде бир өзүнүн ички бир эмем бар да. Кандай десем мындай эме деп коет го баягы менин атам өзү аябай мен өзүм көрбөсөм дагы мен баягы ал кезде кичинекей болуп калдым ошол театр дүркүрөп турган кезде ушул жерде роль ойноп Ташкенттен жаңы жаштар бүтүп келишип баары бир курс аябай мындай алтын поколение деп коет го театр эле дүңгүрөп турган кезде мен кичинекей болуп калдым да. Бирок эми баягы атаң өлсө өлсүн, атаңды көргөн өлбөсүн деп коет го ошол мага ошол мен аяш атамдарым да. Менчи ошолор көп айтып беришти. Чоо иштешкен биякта коллегаларым эмне деген артисттер биякта иштейт, өзүңөр билесиңер. Ошолор күндө айтышчу да мага жолуккандачы, ушундай атаң ушундай болчу дегенде мындай менде бир эме пайда болду да. Комплекс десек болобу, орусча мындай мен эми ушундай боло аламбы же кетип эле калсамбы, ушу артист деген ошол да, же бол артист болсоң же бол, же мындай средний болбой эле кой деп коет го. Анан ошол нерсе мага абдан кыйын болду чынын айтканда. Анткени бул адамдарга жетиш абдан кыйын. Алардын чеберчилигине, алар жеткен бийиктиктерге биз жетиш абдан кыйын да. Болду да анын үстүнө биз окууну бүтүп бияка иштегенде 90-жы жылдары жаңыдан бир чоң бир держава урап өз өзүнчө мамлекет болуп ошол маалда переходный период деп коет, кыйналып туруп биз жеке эле театр эмес, бүт биздин республика кандай кыйынчылыктарды башынан өткөрдү ошол жылдарычы. Ошол жылдар менде да оюш кыйыш көп болду да, мен да ушу кетип эле калсамбы деп анан болбой баары айтып аткандан эми ушунча ушул жолду тандап алгандан кийин эми ушунча мен өзүмдүн атамдын атын дагы уят кылбайын дедим да. Анан кийин тырышып анан болбой күндө ошол эмеден өтчүмүн да, өзүмдүн ички дүйнөмдөгү жанагындай бир кыйынчылыктар, карама каршылыктардан күндө өтчүмүн да. Ошентип отуруп анан кийин эми мен азыр айтпайм, эми ошол бийиктиктерге жеттик депчи, эми ал адамдарга жетиш кыйын чынында. Бирок мен ойлойм, кийин мен түшүндүм да, баягы уже 30-тардан ашып калганда кичине акыл киргенде ойлодум да, мен ал кишилердин жолу башка. Баары бир биз андай боло албайбыз. Менин жолум башка. Мен баары анын уулу болгондон кийин, бирок чыгармачылык жолдо баары бир бирине окшош албайсың. Алардай боло албайсың, ар бир адам өзүнчө эме болуш керек да. Ошол мага жардам берди. Бирок баары деле мен үчүн азыр менин атам актер катары, режиссер катары мындай бир туу туткан бир инсан катары, чыгармачылык инсан катары көп сабак алам да. Ошондон себеби мен үйдө ошо эски кагаздарды чукулап атып жыйынып атып бир дневник табып алгам да. Пока мен азыр эч кимге аны көрсөтө элекмин да, убакыт келсе аны дагы балким китеп
болуп чыгарамбы же өзүм китеп жазамбы ошол жака чыгарамбы, бирок ошол дневник мага аябай жашоомо дагы чыгармачылык жашоодо аябай чоң жардам берет бүгүнкү күнгө чейин. Ошол жерде айтылган ойлор, толгоолор чыгармачылыкта ошол мага абдан жардам. Сырсандык телеберүүсү аркылуу элге таанылган Кубанч Эсенбаев менен актриса Сайрагүл Эсенбаева бир тууган. Ал эми Көкжөтөл ыры менен белгилүү болгон Норус Анымбаев Эсенбаевтердин бир тууган жээни. Каарманыбыз Кубанч Эсенбаевдин айтымында туугандарынын баары түрдүү талантка ээ. Биздин үй бүлөдө көп жерде таланттуу да. Эми таланттуу болгондо баары эле эл алдына чыгып, экранга чыгып же болсо мындай сахнага чыгып берген жок. Бирок мен агамдарды айт, агаларымдарды айт да. Эжелеримдерди айт, анан үйдө биз мындай 50 грамм жок элечи, фантакола менен элечи чоң сонун ыркеси кылып жибересиз да. Анан баардыгы анан мен айтат да, эми Кубан сен ичинде эме сөзгө жакшысың го эми ичинде эмне айтат да. Бирок үйдүн ичине, үй бүлөнүн ичине келгенде менин чечендери көп да. Мен аларды күлдүрө албасам, алар мени күлдүрүп коюшат да. Анткени алардын дагы ушундай фантазиясы, мындай сөзгө чеберчилиги меникинен жогору да. Мен алардан кээ бир нерселер керек болсо мен алардан алам да. Атам өзү айылга келген артисттердин баары тең, концерт менен келген артисттердин баарын тең үйүнө апарып коноктомайын кетирчү эмес. Артисттер келдиби, артисттер концерт коет эл алдында. Андан кийин биздин үйгө барганда биздин үйдүн өзүнчө концерт болчу да. Биздин үйдөн концерт болгондо биздин жакындарыбыз болчу. Анан биздин ошо артисттер эс алып, тамак ичип, анан деле сырдашып отуруп, анан ошондой концерт болчу да. Анда мындай биздин үй бүлөгө, биздин жакындарыбызга арналган, өздөрүнүн чын ниетинен арнаган ырлар болчу. Мына ошондо ошол эле Эстебек Турсуналиев, Асанкалы Жумакматов келгенде апам атын эме Асанкан Жумакматов дебей элечи, Асанкан дебей эле Жумакмат эле дей берчү да. Асанкан деп айтат да, сурап койсо баары аралашып кетет эле, Жумакмат дей берчү да, үйдүн баары ошо эсинде калып калыптыр да. Менен кичүү карындашым бар Сайра, ал дагы ошо ырдайт, абдан бийлейт, анан сахнада көптөгөн образдарды жаратат, анан кинолорду да ойнойт. Аны күйөө балам Болот Тинтимишев, ал дагы мындай орустар айтат да, мындай подобное тянется подобное дейт, окшоштукка тартат окшойт да. Анысыкандай экөө чыгармачыл адам болгондуктан мындай аябай мындай мыкты жуптар да, таланттуу жуптар кирет да. Анан эми өзүм үй бүлөмө келгенде деле мен деле агы мен келинчегим деле эмеден мындагы диктор катары, мындай алып баруучу катары мындай таанылып калбады, ал деле балким ошондон болсо керек деп ойлойм да. Андан сырткары мен эмеден мен уулумду өзү ойлойм да, чыгармачы адам болбой эле сен ушул экономист эле болбойсуңбу же болбосо юрист эле болбойсуңбу дейм да. Десем өзү деле мындай юристти бүттү, бирок болбой эле кайрадан эле мындай клип тартам дейт, же болбосо бир кино тартам дейт, болбой эле башка кесипти тандаса деле ошондой чыгармачылыкка аралашкысы келет да. Чынында кыргыз эли таланттуу, сөз баккан эл. Байыртадан эле таланттуунун өнөрүн баалап бартап келишкен. Мындан улам кыргыз элинде өнөр ээлеринин учугу үзүлбөйт десек болот.